Assalamu alaikum, Maşina Kez kanalının görüntüleri ve yazılıkçıları. Kutman gününüzdür menen. Oş şarında Japalağına ozarında ağız 5 fevral 2023 yıl. Apta güngö jekşem bi. Aralaştırdı uğunalarda dal usul videodan görsötöbüz. Üzbesten ar bir momentti kızuu menen görüngüzdör. İzdep atkan unaңыздарды şul videodan tavuk alışıңыздар ıhtımal. Avantı 6'dan başlayıversek 2018 kıymıldatkışın kölömü 1.6 korobka автомат açkısız gürü kontrol slipik zon. Assalamu alaikum. Bağısın kança da otasınlar? 15.000 dolar. 235.500 igen ha? Kilometr çok kaptır. 15.000 dolar. Так, Шевроле Малибу. Бул свежий перегон. 2016 1.5 коробка автомат. Басы канча болду? 13.5 миң доллар. Кеми бар дейт. Круиз контроль, монитор бар, кондиционер. Срочно это тездикте сатылат экен наличкага. Колго терин айтып коюңуз да. Колго тиеш терин айтып коюңуз. 12.5 миңге берем. 12.5 миңге бере берем дейт. Хорошо болду. Так, анан могу жерде Avante 4 турат. Шунда көрсөтүп болчу. Мындай Avante 4. 2009 свежий деп жазып койгон. Кайсыл жактан келди свежий? Россиядан, а? Басы канчада отасыңар? 750 000. Коробка автомат, мультироль. Ушундай. А бу Элантра экен. Элантра. Это нам. Королла канчада отасы бар? 550 000. 2005 1.6 механика коробка. Терели угантып. О, Королла сизден бе? Kaça da otas? 620 000. 2002 1.6. Telefonunuz turalı ha şol. Tak, koropka mekanika 5 stupka. Bul da sizden. Hatchback. Bun bası kaça dediniz? 520 000. Королла. Отуруштарын жылытуусу бар, мультируль, фара омывательдер бул жагында. Так. 2002, 1.6. Болду. Так, Кабан. S-класс Mercedes-Benz. Так, так, так. Көрүнүшү жакшы. Жакшы, жакшы. Силердин канча болуп атат? 10 000 доллар кеми бар дейт. 1997 3.2 автомат люк. Буну бул жакшы билесиздер. Бунда да баягы двойной беле айнеги. Айнегин оңойчулук менен сындыра албайсыздар. Бензин, газ. Газ дагы бар экен да, жакшы ошонусу жакшы. Мынакей газ датчик турат. 210 000 климат. Отуруштары да мына жакшы абалда. Жакшы эле сактап эле минген экен. 10 000 доллар кеми бар деди. Москвада иштеп жүргөн мекендештер, эгерде сиздерге документтерди бүтүргөнү жардам керек болсо, регистрация, эмгек келишими, ИНН, СНИЛС, меткитепче жана башка мигранттарга керектелүүчү документтер боюнча Эрнис деген мекендешибизге чочуланбай
ишеничтүү кайрылсаңыздар болот. Телефон жана WhatsApp номерлерин экранга чыгарып коёбуз. Таза бүтүрүп беришет. Жакшы, так, бул Зафиран сурайлы. Вот бил Зафира. 2003-18. Механика у? Канча да отас? 430 миң. Машундай. Анан мына абалы жакшы Mercedes Benz E класс 124-нчү кузов. 1995-3-2 японец 550 миң сом. Так. 4 айнектен электро көтөрүштү, электро күзгүлөр, кондиционер бар, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар. Ушундай. Так, бул Opel Zafira дагы бир. 2002-18 430 миң сом. Mercedes Benz A класс 2004-16 320 миң сом. Оңру эле экен. Айтмакчы. Оо. Англичанын окшойт ошону. Оо, жаңысы. Анын нам картасы бар. Так, эми бул жактагы катары да унааларды көрсөттөйүн. Канча болуп атат баасы? 15 000 доллар. Kia K5. 2017 газ коробка автомат. Так, жабык экен мына. Кара кожа, экоактив, голосовой помощник, мультируль. Парктрониктер бар экен. Так, эми кете берели. Жакындагы карап. Honda CRV2 американец 2002-24 кыймылдаткычтын көлөмү, коробка механика 760 000 сом. Бир зоналуу климатпы? Так. Эми жакындан карайлы. Mercedes Benz E класс 210-чү кузов. Элеганс 2001-27 дизель 480 000 сом, коробка автомат. Так, бул жакта дагы бир А класс бар экен. Mercedes Benz 2001-16 автомат 380 000 сом. Так, бул жерде Kia Morning пикантабы 2004-11 кыймылдаткычтын көлөмү, коробка механика 350 000 сом. Morning же пикантабы? Пиканта экен. Европа экен анда. Европа. Так. Кете берели. Mercedes Benz E класс элеганс. Тормозной суппорттор Brembo. Жакшы. Оң руль 2001 коробка автомат 550 000 сом. Honda Fit 2002-13 айтылыш баасы 550 000 сом. Так, бланк кетер эле.
Bas taktalan gösteriyoruz. Bu tarnağı o? Kaça da otasın? 590.000. 2001, 1.8. Honda tarnağı. Yes, kaça oldu odatken? 800.000. 2003. Так. Honda Stream. Я виш, да это виш. Так, что görünüş son болуп турат. Обвестер менен 2004 кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Алмашуу жолдору бар. Так, ачкыч кирүү, электрогүзгүлөр, монитор. Японский өзүнүкү навигациясы менен. Жакшы сон. Бирок баасы жазылбаптыр. Кыз болсо телефон чалып сурап билип алсаңыздар деп ойлойм. Так, мага фитти сурап кой. Фит канча болуп атат экен? Баасы. 630.000. Кыргызстандыкы? Ооба. 2006 1.3. 630.000. Туманниктер бар, модуло обвестеринде. Жакшы. Так, анан муну сурайлы. Бул дагы обвестерде 2002 1.3. Баасы канча болду? 500.000 сом. Мындай резонатор. Дөңгөлөктөрү мындай обвестерде. Кышкы. Так. Мен жинтиктап калабыз видеобузду. Лайк басып комментарий жазып коюуну да унутпаңыздар.